Алхамдулиллахи вахда, вассалату вассаламу аля ман ла набия ба'да, ва ба'д. Урматтуу мусулман бир туугандар, динибиздеги майрамдар тууралуу, эки майрам тууралуу айта кетсем, Аллах Таала бизге, мусулмандарга, эки майрам берген. Ал орозо бүткөн кездеги орозо айт майрам жана курбан айт майрам. Пайгамбар саллаллаху айтат, пайгамбарыбыз Мединага келген кезде Медина элинин эки бир майрамы болгон. Бирөөсү Нооруз, экинчиси ошо күздө өткөзө турган бир майрам болгон. Пайгамбар саллаллаху мединалыктарга айтат: бул эки майрамдын ордуна Аллах Таала жакшы эки майрамды алмаштырып берди деди. Ал орозо айт майрамы менен курбан айт майрамы. Урматтуу тууганым, башка майрамдарды адамдар өздөрү ойлоп таап алган, шайтандар ойлоп таап берген, өздөрүнүн өздөрү оюнан токуп майрам кылып алган. Урматтуу тууганым, кайсы бир күнгө байланыштырып, кайсы бир динге байланыштырып. А бирок ааламдарды жараткан, сизди, мени жараткан Аллах Таала өзү пенделерине эки майрамды түшүрдү, эки майрамды берди, майрамдагыла деп. Бул майрам сизди жараткан Аллах Таала берген майрам. Кандай сонун майрам! Майрамдасаң, сооп ала турган майрам. Ойнойсуң, күлөсүң, кеңири дасторконду жаясың. Кандай сонун майрам! Ошонун өзүнө дасторконду канчалык жайсаңыз, сизге ошончолук сооп аласыз, урматтуу тууганым. Эмне дегенде, сиздин Раббиңиз берген майрам, урматтуу тууганым, майрамдай турган майрам, урматтуу тууганым. Биз, мусулмандар, өзүбүздүн Кудайыбыз берген майрамды унутуп калдык. Башка бир диндердин, башка бир коомдордун майрамын жакшылап тосуп, өзүбүздү жараткан Аллах берген майрамды унутуп калдык, тууганым. Кудайга шүгүр, эми өзүбүздүн айт, орозо майрамыбызды майрамдашты эми үйрөнө баштадык. Башка майрамдарды таштай баштадык, башка коомдун майрамдарын таштай баштадык, өзүбүздүн майрамды майрамдоону үйрөнө баштадык, тууганым. Шайтан башка коомдун, башка диндин майрамын кооз кылып көрсөтүп, майрамдаттырып, а өзүбүздүн майрамыбызда өлүктөрдү эстей турган кылып, ыйлай турган күн кылып, мындай бир кара күн кылып койду, урматтуу тууганым. Урматтуу тууганым, майрамдаңыз, балдарга сүйүнчүлөңүз, балдарыңызга. Биздин эки майрамыбыз бар. Эртең жакында орозо майрам келет, уулум. Сени майрамда ойнотом, сени майрамда кийим алып берем, балам. Рамазанда, орозо майрамда майрамдайбыз. Эң сонун майрам, эң жакшы майрам бул мусулмандардын майрамы, балам, деп парктарга алып түшүңүз, кийим кечектерди алып бериңиз, мороженоолорду алып бериңиз, урматтуу тууганым. Мусулмандын балдары билсин өзүнүн майрамы экенин, мусулмандардын балдары билсин, күтсүн. Эки майрамыбыз бар. Ата, качан майрам келет? Апа, качан майрамыбыз келет деп сурай турган болсун, урматтуу тууганым. Майрамыбызды үйрөтөйлү балдарыбызга, өзүбүз дагы майрамдайлы. Ошол күнү иш дагы болбойт, тууганым. Айт намазды окуп келип, дасторконду жайып, орозо айтта кеңири майрамдайлы, тууганым. Майрамдап бүтүп, ошол күнү башка туугандарыбыздын үйүнө барып майрамдайлы, тууганым. Курбан айт келген кезде мүмкүнчүлүгү барлар курбандык чалып майрамдасын, тууганым. Келгиле, урматтуу мусулмандар, майрамыбызды майрамдайлы. Кудайыбыз берген, Аллах берген майрамды майрамдайлы, кубанайлы, күлөйлү, адал болгон тамактардан ичип жеп, рахаттанайлы. Аллах Таалам баарыбызды айт майрамына жеткирсин, орозобузду кабыл кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.